Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн число 22 март 2025 жыл, Ноокат шаарындагы бүгүнкү эртең мененки курс, достор. Бири бирден лайкты басып коюңуздар, комментарий, жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп. Буюрса, саат 10дон 58 мүнөттө өттү. Бүгүн рубль кандай болуп калды, туугандар? Ушул биздин байке каналга сөзсүз катталыңыздар. Сиздерге ар дайым өз убагында пайдалуу, кызыктуу видеолорду чыгарып турабыз. Капитал банкта рубль болсо 1 сом экен, туугандар, мынакей. Доллар 86,30, евро 93,40, рубль 1 сом, сатуу болсо 1,030 экен. Буюрса, биринчи күндөн дагы жакшы ниет кылабыз, буюрса, көтөрүлүп калат деген жакшы үмүттөбүз. Негизи 80-95ке караганда 1 сом өтө сонун, кудайга шүгүр. Туугандар, баарыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун. Буюрса, түштөн кийин дагы тартып чыгарабыз.